Assalamu alaikum, урматтуу Нуркейжи YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөр, кутмандык ушак күнүңүздөр менен достор. 25-5-ай 2022 жыл, Москва убактысы боюнча саат, туугандар. Азыр саатты айта коебуз. Так, саат 15:30. Урматтуу көрүүчүлөр, көңүл буруңуздар эми. Кезектеги автоунаа Kia Rio 2017 1.6 автомат коробка. Чекче ийген экен. Состоянияны мындай эле көрүп турасыздар. Мен айтпасам деле машина көрүнүп турат. Анда эмесе мага ийгилик каалап коюңуздар, мен баштай берейин. Анан видеонун жүрүшүндө сиздерге вин-код менен машинанын баасыны айтып өтөбүз. 33-регион. Кааласаңыздар, мындай жоопкерчиликтүү бирөө болсо, ипин атында тура берет дейт, жеңем атында дейт, сүйлөшүп коюп берем дейт. Мынакей, көрүп турасыздар. Башында антеннасыга чейин коюп, жана бирөө комментарийге жазган экен, панорама крыша деп. Мына чорный панорама крыша, дагы бир панорама крыша, көрдүңүздөрбү? Антенналардын экин мына кызыккан бала экен, хозяйны. Көрдүңүздөрбү? Калпактарга чейин кап-кара кылып краскалап. Машина боюнча кеттик, анда машинанын өзүнүн свети ак. Аркасынан дагы көрүнүшү мынакей сиздерге чекче өзүнүн гербти лобойго чаптап алган. Анан зимний баллондору бар экен, 4 зимний баллону бар экен, мынакей жаңы дейт. Почти жаңы. Бир сезон коюлуптур, шипованный. Арт жагынан көрүнүшү. Күлүштүлдү байкаңыздар, Месага. Так, оң капталынан көрүнүшү. Инстаграмга да кирет окшойт сиягы. Занвескаларды таккан, калпактарды краскалаган. Кыскасын айтканда машинеге сөз жок. Мотор жактарда таптаза экен. Эми ички салон боюнча сиздерге көрсөтөйүн. Комплектация простой. 2 айнек кетөргүч электрический зеркаль. Подогрев руль, подогрев лобовое стекло, корректор фар. Жасата турган жери, достор, гурдун насосу кетип калыптыр. Ошолоруна жакшы кылып түшүп берет. Мультируль, пробеги боюнча 328.354. Штатный мафон, кондиционер, печка, подогрев передний сиденья. Чехолдору боюнча, чехолдору кара, ордунда бар жогу. Ева ковриктери бар. Көрүп турасыздарбы? Салон жагы дагы өтө сонун көрүнөт экен. Занвескалары. Так, эми сиздерге багаж жагын көрсөтөйүн. Капотту ачып берип турасың, Так, капот жагы бар жогу таза. Меткаларга чейин полностью көрүп чыктык. Мактагандай болбойн. Эшиктин жабылганынан дагы көрдүңүздөрбү? Мындай точно резинкага тиет да. Анан мындай зазору кетип калган машиналерге алар уже тарак-турак болуп жабылышы бир аз кыйын болот. Так, эми мотор жагы боюнча. Охо, мынакей моторду көрдүңүздөрбү? Моторду ушинтип айдаш керек машинени. Угуп турасыздар. Мотор жагы таптаза экен. Ногу проводкалар булар LED лампанык экен. Эшиктин ылдый жагынан мындай айнектин сыныктары көрүнөт дейт, мындай жерге баянтып. Воздушный сигналдыкы? Сигналыңды басчы бир. КамАЗдын сигналы турат дейт, азыр көрөйүн. Болду. Каякта турат бул сигнал? Каякта? Мынакей мына. Ай. Мына жерде турат экен. Муну гайлер көрсөс нерсе дебеди? Мотордун защиткалары бар жогорунда туугандар. Бир эле ошо минусу гурдун насосун жасатасыздар, же алмаштырып аласыздар. Калган жагы мына крылолору бүт родной. Бир дагы күлүш деген жери жок. Сол жагы дагы бүт родной мынакей. Таптаза. Так, документ боюнча айттык. Баасы боюнча 690 миң. Жакшы торг болот. Анча-мынча жасала турган жерлерге түшүп берет. Калган толук маалыматты машинаны по факту келип көрөсүздөр. Ээсинин өзү менен сүйлөшөсүздөр. Пожалуйста, дагы бир жолу сиздерге көрсөтүп коеюн. Алыстан өтө сонун көрүнөт экен. Мындай айтканда машинеде вид бар экен туугандар. Көрдүңүздөрбү? Мотору да тихо иштейт. Бизден ыраазы болуңуздар. Колубуздан келишинче тартып бергенге аракет кылдык. Кийинки видеодон жолугушканча сак саламатта туруңуздар.